Азаттоо конспектовуна кезине эле былайча айтканда бир жылдын ичинде Музартпен бирдей болуп калды. Дүркүрөтүп турган кез. Сол кезде бир жылдын ичинде Музартпен бирге концерттерим уровень деген бөлөк болот. Атмосфера жана нелер. Аллага шүгүр сол топтун окуп канаганын несин азыр жеп отурган нандарыбыз азыр баары сол Каспио. Аллага шүгүр. Каспи тобунда канча жыл өнөр көрсөттүңүз? 5 жыл. 5 жыл толугу менен содан кийин барып бөлөк чыгып кеттиңиз го сиз. 5 жыл сетке ошон кийин эле Лукпан агана ким Заман тобу менен проектлер бир деңелер баштаган кезде биз төртөөбүз жумуш деп көрдүк. Сосын эле мен өзүм ойлодум да, ортак өгүздөн жеке бузап артык дейди го. Оң үстүнө кимей калат, Гавкар жалгыз калып калат, бала мен болуп калды уже. Сен жүрөсүң гастроль алынабы, сонун менен кичине жигиттер деп Мурат айтты, осындай осындай деп айтып көрөмүз деп мен кубана-кубана менен болгон жок жанагындай, бирок мен ойлоп жүргөм калай болот экен деп. Сөйтип жеке кеттик го, Аллага шүгүр. Азыр энди көп чыгып жатыр го, акырга осы дүйнөнү сурап жатыр. Сиздер үйлөнгөн кезде ондой дүйнө болдубу? Никелешкен кезде? Мен нике тууралуу осы тема акырда болгон негизи. Жанагы өзү алтын саат деген. Бирок сол мен 12 жыл болду да, жана акыр бирок мына жерде жүргөн бир болмай кеттим, айтор жагдай бар бирок билмейм. И содан кийин жанагы нике жаңартуу деген эстидим да бир жерде. Эгерде бир ой болсо дейт да, хотя бы ой болсо, мен бекер осы турмушка чыгыппын осыган, или болмосо билем бекер алыппын деген ой хотя бы келсе, никенин шарттары бузулуп кетүү мүмкүн дейт да. Мен азырасып кетсем бекен, ананы алса алсам бекен деген азгырган кезде ойдун өзү бөлүнүп жүрүү мүмкүн, никенин шарттарын бузуу мүмкүн. Сондуктан да жаңартып жиберген абзал дейт да. Жаңартып жиберсеңдер баягы кыз кездеги не кайтадан келет дейт да. Сезимдер оралат. И азыр биз байкаймыз, ону орундадык никенин шартын осы жакында жаңарттык. Обучалык сразу макыр берди. Сүйтүңүз ба, орундадыңыз ба? Сол кезде макырын сосын энди ол кезде саат бир күчтүү болгон шыгар, мен айттым да саат я передумала уже. Содон сурадык имамдан, ауыстырса бола ма макырды? Бола ма экен? Саат эмес маган браслет сыркаалоо башка болду. Сөйтсек сол баада болсо шамалап онда болот деп айтты. Содон сөйтип 2000 теңгеге алып бердим мен. Сөйтип өзгөртүүгө болот экен, э? Болот экен, иә. Сөйтип махабат башкача ашылып кетти ме экен? Шын мен биз кеде келе атабыз. Сөз байкамай калабыз да, биз бүтүп келе атабыз да. Иә. Сөн мен баягыда энди кыста кыз кол жабыркамасын деп өзүм калтама салып аттым. Аны унуткамбыз. Алдында бүтүп келе атабыз да, мен салып алам да. Эсибизге түшүп, автоматически студенттик кезде эстишет кой. Студенттик кезде эстишет кой. Сөйүп оралды действительно. И сосын өткөндө билярд жакшы көрөм да, өзүм билярд ойнойм да. Сөн а билярдка апаратын постоянно. Сөн өткөн кеп, эй, биз билярд ойнойчу кой дейм да. Ой, нехте, бильярд ойнадык экенбиз.